Так, урматтуу сот отурумунун катышуучулары, биз кайрылуучу тараптын, жоопкер тараптын позицияларын иш боюнча үчүнчү жак катары таанылган мамлекеттик органдардын позицияларын уктук. Ушуну менен иш боюнча материалды изилдөө процесси аяктады. Корутунду сөзгө өтөбүз. Корутунду сөз укугу Жакшылык Жоомартович сизге берилет. Сиз ордуңуздан эле айта берсеңиз болот. Кичине неме микрофонду неметип коесузбу? Жок, отуруп эле айта бериңиз. Отуруп эле айта бериңиз. Жакындатып койсоңуз. Сизге корутунду сөз берилет. Урматтуу төрага, мен акырында айтарым, бул шайлоого олуттуулукту же болбосо мындай бейбаштыкты алдын алуу максатында 100 000 сом күрөө акчасыны каражатты ошол улуттуулукка байлоонун кереги жок деп ойлойм да. Себеби ансыз деле буга чейин деле бул практикада деле болуп келатат. 100 000 күрөө акчасын төлөп шайлоодон отказ берип койгон учурлар деле болуп келет. Ошол себептен ал каражатка немени улуттуулукту байлоонун кереги жок деп эсептейм. Жана дагы баягы мыйзамда көрсөтүлгөн ар бир адам инсан расасына, жынысына, майыптуулугуна жана дагы мүлктүк абалына деген, именно ошол мүлктүк абалына деген сөз мен 100 000 күрөөгө тикелей карама каршы келет. Жана дагы ошол биздин өтүнүчүбүздү канааттандырып бериңиздер суранып кетем. Рахмат. Аксызбек Мергемаевич, сизге корутунду сөз айтуу укугу берилет. Урматтуу Конституциялык сот судьялары жана сот отурумунун катышуучулары, соттук отурумда жарандарыбыздын шайланууга болгон пассивдүү укугу боюнча укуктук эл аралык укук нормаларын жана конституциянын нормаларына Конституциялык палата тарабынан берилген чечмелөөлөр боюнча көп сөз кылдык. Урматтуу сот, ошол 3 март 2021 жылдагы Конституциялык палатанын чечиминде Конституциялык палата ошол Венская комиссия менен ОБСнин 23 июнь 21 жылдагы кабыл алган корутундусуна ошол басым жасап, анда ошол жарандарга коюлган шайлоо күрөөсү кандидаттарды ошол экономикалык жана социалдык абалына карата дагы өлчөмдөш болушу керектиги жөнүндө айтып атат да. Бирок биз чындыгында экономикалык абалы боюнча көп сөз кылдык, бирок социалдык абалы боюнча караганда Конституциялык палатанын чечиминде дагы социалдык абалга көп басым жасалбаганы көрүнөт да. Бирок социалдык абалды түшүнүш үчүн чындыгында ошол социалдык группанын ичинде болсо дагы жакшы түшүнүлөт деген маңызда корутундуда ошо берген деп ойлойм. Андыктан жогорку кеңеш бул коомдун күзгүсү болсо, ал күзгү Кыргыз Республикасынын баардык жарандарын камтыганга аракети болушу керек да. Жогорку кеңештин өкүлү дагы айтты, президенттин өкүлү дагы айтты, жана министрликтер дагы айтты. Ошол чындыгында шайлоо күрөөсүнөн сырткары дагы альтернативдик мүмкүнчүлүк коюлса туура болмок дегендей пикирлерин айтышты.
Бирок ошого карабастан конституцияга каршы келбейт деген ойлорун билдирди. Бирок бул ушуда теңдик адамдардын ичинде болот дагы, ал жанагындай өзүнүн функционалдык ишин аткарып жатса дагы баары теңдик сыртка чыга берет да. Рахмат, ошентип мындай теңдикти баары бир позицияңыздардан сырткары чыгып айтканыңыздаргачы. Ошого урматтуу сот, ушул биз өтүнүшүбүздөгү толук колдойбуз жана ал жерде ошол Кадыров Жакшылыктын майыптуулугу бар жарандар дагы Кыргыз Республикасынын элинин бир бөлүгү, бир жараны жана биздин үнүбүз дагы угулууга жатат деп ойлойбуз. Өтүнүштү канааттандырып бериңиздер. Отуруңуз. Самат Кыштыбекович, сизге корутундуу сөз укугу берилет. Биз жогоруда белгилегендей шайлоо күрөөсү берүүнүн негизги максаты талапкерлердин жоопкерчилигин шыктандыруу жана шайлоо процессинде кыйынчылыкка жол бербөө деп биз бир топ белгиледик. Андан сырткары ошол Кыргыз Республикасынын президентин жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамдын 41-беренесинин 16-бөлүгүндө талапкерлерге толук мүмкүнчүлүк турат. Эгерде тиешелүү добуштарын алса, бул алардын ошол шайлоо күрөөлөрү кайтарылып берилет. Ошондуктан бул жерде биз ошол негизде дагы ошо шайлоо күрөөсү парламенттик шайлоого катышууга олуттуу ниети бар, эң жоопкерчиликтүү талапкерлердин өтүшүн камсыз кылуучу жана талапкерлердин кандайдыр бир болсо да жоопкерчилигин сезүүсүн билүүсү үчүн шайлоо мыйзамдарынын зарыл элементи болуп саналат деп эсептейбиз. Ошондуктан аталган өтүнүш ошол конституциянын тиешелүү беренелерине каршы келбейт деп эсептейбиз. Урматтуу сот отурумунун катышуучулары, ушуну менен Жакшылык Жомартович Кадыровдун Кыргыз Республикасынын президенттин жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамдын 61-беренесинин 3-бөлүгүнүн 2-сүйлөмүнүн конституциялуулугун текшерүү жөнүндө кайрылуусу боюнча териштирүү аяктады. Сот чечим чыгаруу үчүн кеңешме бөлмөсүнө кетет. Туруңуздар.